Кыргызстандын жаштар кыймылын түзүү демилгеси былтыр ноябрь айында мамлекет башчысы катышкан кыялымдагы Кыргызстан жаштар форумунда көтөрүлгөн. Кыймылдын алгачкы курултайына өлкөнүн баардык аймактарынан келгендер катышты. Алар мамлекеттин тагдырына жана өз келечегине кайдыгер карабаган жаштар. Бүгүнкү күндө биз жаштар өзгөчө азыркы ааламдашуу заманында ошол биринчи орунда биз көбүнчө маалыматтын көптүгүнөн биз медиа сабаттуулукту биринчи орунга коюшубуз керек жана ошондой эле коомдо болуп жаткан талкуу ар кандай иш чараларга ошондой коомдогу активдүү жашоого мына жаштар өзгөчө катышыш керек да, жигердүү катышыш керек. Эң башкысы жаштар акылдуу, өзү так болуп дайыма алдыда жүрүү. Мен өзүмдүн эмем дайыма биринчи болуу. Жаштар абдан ар тараптан өнүгүп жатат, интеллектуалдык жактан, дин болобу, интернет жагынан болобу. Бул абдан чоң, биздин келечегибизге салым деп ойлойм. Ар бир жаштар өзүнүн кесиби менен, өзүнүн иши менен өнүгүп буюрса алдыда келе жатышат. Эң эле белгилүү тармагы IT тармагынан өнүгүп жатышат жана ошондой эле соц тармактан жаңы багыт табып өз жумуштарын табып жашат десем болот. Кээ бир адамдарда билим жоктугунан, мисалы үчүн динди бурмалап айтып жаткан адамдарга ишенип калышып атат. Ошол жактан мен оюмча диний жактан билим алыш керек, көбүнчө жаштарга бериш керек. Соңку жылдары жаштардын спорттогу, маданияттагы ийгиликтери даңазаланууда. Жигердүү жаштар жаркын келечек үчүн бир максатта биригип жатат. Мындай бир жасалма кыймыл болуп калбасын. Мурун деле болуп келген, биз азыр айтып атабыз, жаштар кыймылынын биринчи курултайы деп. Мына мен студент болуп кезинде ошондой деле кыймылдар болгон. Эми ушул биз түзүп аткан жаштар кыймылы буюрса туруктуу, ийгиликтүү жасалма үчүн эмес, ар бир мектепке жете турган кыймыл боло турган болсоңуздар, бул албетте өтө чоң бир күч. Жакынкы бир жылдын ичинде кыймылдын мүчөлөрүнүн санын 50 000 жеткиребиз деген пландарды коюп жатышат. Негизинен азыркы 5 приоритеттүү багыт тандалып алынган. Бул руханий жактан өнүгүү, экинчи бул профессионалдык өнүгүү, үчүнчү бул ыктыярчылык, ошондой эле мына медиа жаатында дагы агартуучулук жана булар өздөрүнүн кылган иш аракеттеринин баардыгын медиа борбор аркылуу жаштарга жеткизүү. Жаштар кыймылдары бул саясий күчтөрдүн, саясатчылардын, партиялардын колунда курал болуп келген. Бирок ошондой болбош үчүн мына былтыр мыйзамда жаштар кыймылы түзүлсүн деп, быйыл өкмөт токтом менен жобосун бекитип берип, атайын аларга мындай бир курал болбосун деп, бул мамлекет тарабынан дагы колдоого алына турган кыймыл. Негизинен бул кыймылдын башкы максаты жанакындай: билимдүү, интеллектуалдык, руханий жактан өнүккөн, жүрүм туруму менен үлгү болгон, заманбап, азыркы замандын чакырыгына ылайык болгон жаштарды тарбиялоо. Кыймылдын негизги өзөгү максаты ошол жаштарды тарбиялоого багытталат. Кыргызстандын жалпы калкынын 35% жаштар түзөт. Тагыраак айтканда 14-тен 35 жашка чейинки жарандардын саны 2,5 миллионго жакын. Алардын катарында жаңы технологияны өздөштүрүүгө, тил үйрөнүүгө ыктагандар көбөйүп жатат. Калыгул Асанбаев, Чыңгыз Жумагулов, Нуркамиль Асанов, Ала Тоо 24.